Меккеге канча күн болду чыкканыңа Кыргызстандан? Мен 66 күн болду. Машалла, иштериң кандай? Элбек иним, Аллах ыраазы болсун, укам. Чындыгында Аллахтын ыраазычылыгы үчүн кетип аткан болсоң, укам, не максатта, не ойдо кетип атсаң, Аллахым баардыгын кабыл кылсын, укам, а? Бизден эмне жардам, укам? Азырча баардыгы жакшы болот. Анан Аллахтын ыраазычылыгы үчүн кетип атасың, укам. Сен азыр мындай айтканда жашооңду бүт жолго арнадың да. Элбек, Алла ыраазы болсун, укам. Биз жака деле дуба кылып тур көбүрөөк ушу Баха аканын командасына, ушу жумушчуларына, баардыгына ыйман, инсап, ден соолук деп. Иншалла, аке. Анан сапарда жүргөн адамдын дубасы өтөт сөзсүз, укам. Иншалла, биз деле силерге дуба кылып турабыз, укам. Тем более Кыргызстандын атынан кеттиң, флагты көтөрүп, калпакты кийип. Сен, так что, Кыргызстандын атынан кеткениңе, укам, иншалла, келсең, өтө чоң нерсе обещать этпейбиз, колубуздан келишинче, укам, белегибизди беребиз. Так что Кыргызстандын атынан кеткениң үчүн. Хорошо? Только вперед тур, укам. Ооба, кайтышып азыр. Кетип атам жеке. Кана, велигин көрсөтчү. Вели азыр. Токто. Охо, природа күчтүү го, природа. Природа вообще сонун. Азыр деңиз боюнда кетип атам. А, деңизге түшүп ал анча мынча ысып кетсең. Ооба, күндө түшүп атам деңизге. А, суу запасда бар. Суу бар обязательно. Суу, ичкен суу жолдо жок экен Туркияда. Болду. Главный телефон заряды. А, молодец, молодец. Болду, укам, Аллахка аманат. Жакшы жетип ал. Ушул Бакакаңдын номери болот. Сохранить этип кой. Ал, сүйлөшүп турабыз. Болду, Аллага аманатсың. Ден соолуктуу бол. Майли, сүйлөшүп турабыз буюрса. Болду. Туугандар, туугандар, могул жигит Кыргызстандын атынан жөө умрага кетип калды да. Машалла, умрага барыш ар кимге деле эмес да, бирок тем более жөө. Азыр эрки бирөөлөр комментарий жазышы мүмкүн, бул жигитке деле али көңүлүн оорута турган кылыпчы, бул жигит хайп үчүн кеттиби, болбосо бир подписка үчүн депчи. Бирок азыркы учурда туура, силердики деле мүмкүнчүлүк көп адамда бар умрага барганга, болгону миң эле доллар кетет. Бирок Аллахым чакырган инсанды гана бара алат да аякачы, а жөн мына инсан бара албайт да умрагачы. Так что, туугандар, бул жигитке бир поддержкадан берип, биздин каналдан деле буларга өтүп, бул жигиткечи. Неге десеңер, бул жигитте азыр өтө интересный болуп атат. 66 күн болуп калыптыр, элестеткиле, 2 ай 3 күн, 2 ай 6 күн болуп калыптыр да кеткенине, үйүнөн чыкканына. Ушу именно Жалал Абаддын атынан чыкты, туугандар, не только Кыргызстан, Жалал Абаддын атынан чыгып кетти бул жигит. Ошон үчүн бул жигитке дуба кылып койгула, иншаллах, баары жакшы болот. Бул укабыз деле барып, ибадатын кылып, бүт момун мусулмандарга, именно ушу кыргыз элине дуба кылып келе турган жигит, иншаллах. Ассаламу алейкум.